Мен ал ачылышында эртең менен келип элдер жок. Кызыгып суроо атышат, келсек болобу деп. Анан саат 11:00 келип атышат. Андан кийин булар өздөрүн дарысын берет, баарынан туташ болгондуктан он метр тиги жерге регистрация алганда температурасын баарын өлчөйт, сразу колдоруна кагыз берип жазып берет. Андан кийин биздин дарыгерлер өздөрүнүн дарыдан даярдап коюшкан ал керектин боюнча алар көбүнчө баягы 110 келип атышат болбой эле. Анан сахар бар болуп аларды да текшерип алабыз, кардиограммасына кете алабыз. Алгачкы медициналык жардамга муктаж жеңил форма менен ооруган жарандарыбыз кароосуз калбай президенттен кызмат алганы медициналык бул жакшы нерсе да. Ооба. Баягы өткөндө биринчи пандемия башталып кийин баягы күчөп кеткенде биздин көп жарандарыбыз баягы медициналык кызмат албай калып кээде кеңеш албай калып же төрөлөргө чыгышты да. Мына азыр деле кезектер болбодо. Эми ушундай стационарларды өзү көбөйтүп жүрөт. Акыркы учурда жакшы жыйынтыктарды көрө баштадык. Элдин бизге берген ыраазычылыгын, батасын көрүп баштадык. Анан мондай костюмдар, оснащение биздин мэрия, акимиаттар ушундай колмо кол жардам берип күндө эмне керек саат сайын толуктап биз ишенип ошон үчүн биздин медиктердин баары ушундай инициатива менен баягы иштей албайбыз, өзүбүз ооруп атабыз деген медиктердин баары азыр кайра барып мен дагы ушундай кантип настроениеге алам деп иштеп атышат. Медиктердин духу көтөрүлдү. Рахмат, жеңебиз буларды. Бул деле убактылуу баягы турмуш кыстаганы үчүн убакыт нерсе. Азыр заманбап баягы медициналык бир жерде бүт кызмат ала турган азыр оорукана салабыз деп курабыз. Инвесторлор бар, азыр келип атышат. Эми ошолорго азыр жакшырат жер даярдасыңар, жер даярдап мамлекеттик жеке өнөктөштүк менен ыкмасы менен ошону салабыз. 100 миллион долларга чейин инвестиция кылам деген инвесторлор бар. Азыр ар областтын борборго чоң ооруканалары кызматты комплекс көрсөткөн бир жерден ала турган ошол ооруканаларды салабыз. Азыр эми ташып атам жер даярдаса инвесторлор бар деп. Эми көптөн бери келаткан көйгөй. Мында биз муну билип 1.5 жыл бүт ошол изилдеп чыгып бүт эксперттер менен биздин мамлекет органдары менен коопсуздук кеңеши карайлы даярдагенбиз. Карай албай калдык, мына пандемия башталып кетип, ковид башталып кетип. Анда карайбыз. Элибизге мамлекеттик медициналык кызмат көрсөтүүнүн бул жолу коюшкөтү. Бул жолду электрондук медицина. Бул санарат текшерүү. Санарат текшерүүнү киргизсек, ошол медицинага болгон каражаттын баардыгы ачыкка чыгат. Мына каражат жетпейт деп атпайбызбы? Каражат бар. Медицинада ошол каражаттарды ачыкка алып чыгыш керек. Ошону алып чыгып санарат текшерүү. Ошону алып чыгып алсак, айык дагы көбөйөт. Оор мезгилде ушундай да билинет. Ким экени мына качпай, кетпей, ден соолугуңарга зыян келет деп коркпостон көзүңөрдү көрүп турам. Мындай жалын бар бардыгыңардачы ошого сүйүнүп атам. Айрыкча сиздики мындай эметкениңиз аябай берди. Ушундай кылабыз дегениңиз мени сүйүндүрүп атат да. Мына баардыгы көзүңөр мындай иштей турган болуп турасыңар. Мен ыраазымын силерге. Кудай колдосун.